Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди сот тутумунун жана жеке өзүмдүн атымдан мамлекетибиздин негизги майрамдарынын бири, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын күнү менен куттуктайм. Чейрек кылымдан ашык мезгилден бери Конституциябыз эгемен мамлекетибиздин өнүгүү жолун аныктап, өлкөбүздүн тарыхында өзгөчө орунду ээлеп келет. Кыргыз Республикасынын Конституциясына ылайык, Кыргыз Республикасынын Жогорку Соту мыйзам чыгаруу демилгесине ээ болуп, көз карандысыз сот тутумун өркүндөтүүгө шарттар түзүлдү. Баш мыйзам биздин күнүмдүк жашообуздун ажырагыс бөлүгү болуп эсептелет. Ал элибиздин чыныгы эркиндиктин жана демократиянын шарттарында адилеттүү жана укуктук коомдо жашоого умтулуусун далилдейт. Ата бабаларыбыздын наркын, салтын сактап, Айкөл Манастын осуяттарына таянып, укук үстөмдүүлүгүн, адилеттүүлүктү жана тең укуктуулукту камсыз кылуу максатында кабыл алынган Конституция күнү менен баардыгыңыздарды куттуктайм. Өлкөбүздө бакубатчылык жана өнүгүү болсун!